видеода реклама жок. Ошондуктан лайк басып каналга катталганды унутпаңыздар. 12 миллион сом пенсиясынан баш тартып элине тартуулаган кыргызстандык академик, кыргыздын айыл чарбасы боюнча көрүнүктүү илимпоздорунун бири, селекционер, академик, таланттуу обончу Жамин Акималиев өткөн кылымдын 90-жылдарында кадимки легендарлуу парламенттин депутаты болгон. Ошондо пенсиясына 45 миң сом чектелген экен. Өзү өмүрүн арнаган айыл чарбасынын өгүз өлбө арабасында болгон ал кездеги абалын, Каралман калкынын каттуу кыйналып жатканын эң сонун билген академик. Ушундай учурда мен муну уялбай кантип алам. Андан көрө ушул 45 миң сом элдин керегине жарасын деп пенсиясынан баш тарткан. Андан бери чейрек кылымдын ичинде ошол албай калган пенсиясы 12 миллион сом болгон экен. Бул туурасында Facebook баракчасына Илимпоз академикти билген жакын тааныштары жазып чыгышты. Азыр пейлим ток, уятым кыйнабайт, дептер кыргыздын патриоту, ага дил академик агабыз, ылайым өмүрүңүз узун, саламаттыгыңыз чың болсун. Маалымат булагы Аргумент KG сайты. Балдарын өлтүргөн, сотко күлүп барган аялдар. Оштогу жалгыз конвоир айымдын ачуусун келтирген окуялар. Милициянын старшинасы Назгүл Мурзабекова Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу коштоп жүрүү бөлүмүндө иштейт. Өзүнүн айтымында Ноокат районунун Караташ айылында өскөн. Милиция кызматында 8 жылдан бери иштейт. Аны менен аймактык кабарчы таанышты. Назгүл Мурзабекова кичинекей кезинен эле милиция кызматкери болууну кыялданганын, ошондуктан ата-энесинин каршылыгына карабай ушул кесипти аркалаганын билдирди. Негизи бул кызматка жакындарыңдын каалоосу же бирөөнүн колдоосу менен келсең иштей албайсың. Тартиби катаал, кызматка чыдамкай, каалоосу күч адам гана иштеп кете алат. Менин милиционер болом деген каалоом 6 классымда ойгонгон. Айылдагы базарга азык-түлүк алганы барганда дайыма формачан кызды көрчүмүн. Ошол кыздын формасы таасир этип, чоңойсом милиционер болом деп жүрдүм. Базарга барган сайын ошол кызды издей берчүмүн. Жогорку окуу жайга барарда ата-энем аскер кызматкери болбойсуң деп каршы турду. Таякелерим аскер кызматында иштегендиктен бул иштин түйшүгү кыйындашкан. Айла жок, мектепти бүткөн соң жеке иш менен алектенип калдым. Бирок милиционер болом деген каалоом эч тынчтык бербей койду. Ата-энем макул болбой турганын билип, өз алдымча 3 айлык Жапар Шабиров атындагы окуу жайга барам деп чечтим. Керектүү өмүдөп насияга акча алдым дагы шаарга баса бердим. Окууга өттүм. Эртең сабак деген күнү гана үйдөгүлөргө айттым. Алар каршы болуп, бирок жиберишти. Качан гана үйгө окуудагы форма менен барганда кубанып батасын беришкен дейт Назгүл Мурзабекова. Ал 2013 жылы Жапар Шабиров атындагы 3 айлык окуусун бүтүргөн соң, Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн күзөт кызматына жумушка орношуп, ал жакта 8 жыл иштеген. 2019 жылдан баштап убактылуу кармоочу жайда иштеп баштаган. Ал Ош шаарындагы убактылуу кармоочу жайда иштеген жалгыз айым. Жаңы жумушка киргенимде кошумча жумушта иштегем. Негизи жумушумдан сырткарыдагы бир вакансия чыгып, ал жумушта түнкүсүн иштеп жүрдүм. Формамды ошол жерден жууп тазалап, эртең менен кайра негизги жумушума барып жүрдүм. Эркек мүнөз болгондуктан мен үчүн кыздар менен мамиле түзүү оор. Эркектердин арасында өзүмдү айым сезим. Себеби кээ бир оор иштерде сен кыз баласың деп аяп турушат. Кылмышка шектүү аял кишилерди текшерүү үчүн айым кызматкер керек. Убактылуу кармоочу жайга жумушка орношкондо алгач сүрүнөн бир аз тайсалдагам. Уурулук кылган, мушташкан өспүрүм кыздар, күйөөсүн, баласын өлтүрүп койгон аялдар келишет. Баласын өлтүрүп койгондор келгенде аял катары ачуун келет, бирок кызматкер катары карманышын керек. Жакында эле күйөөсүн арматура менен өлтүрүп койгон келин түшкөн. Ал психикалык жактан шок болуп, ыйлап, аябай өкүндү. Сүйлөшкөнгө уруксат эмес, бирок жетелеп баратканда жакшы сөз айтып, буйруса чыгасыз, балдарыңызга керексиз деп коем. Өзү шок абалда турса, жемилей берсең үмүтү жоголуп, өлүмдү гана ойлоп калат. Сот отурумдарына да шектүү же кылмышкерди алып барабыз. Жакында 50 жашка барып калган аял алдамчылык менен кармалган. Дайыма сот отурумуна күлүп барып, күлүп келет. Кайгырганын көрбөдүк. Буга баары бир окшойт деп таң калчубуз. Жакында эле сот отуруму болгон. Эми чыгам деп жатканда карантин болуп калып, сот отуруму жылдырылып калганда отуруп алып аябай ыйлады. Көңүлүн көтөрөйүн деп, сиз да ыйлайсызбы? Сизде да жүрөк бар экен э, десем, каткырып күлдү деди каарманыбыз.
Ал карантин учурунда кыйынчылыктар менен кошо күлкүлүү окуялар болгонун айтты. Карантинде казармандык режимде иштеп жаттык. Эч ким үйүнө барган жок. Күнү-түнү көчөдө элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жүрдүк. Посттон өткөрбөй койсоң телефонуна видеого тартам деген жарандар чыкты. Урушуп, кыйкырышат. Андайларга ачуун келип турса да, акырын түшүндүргөнгө туура келет. Кичинеле туура эмес сүйлөп койсоң, күнү-түнү иштеп жаткан кызматкерлердин баарына сөз тийип каларын түшүнүп жаттык. Карантинде зээригип, шаарга кирип чыгайын дегендер болот экен. Постто турсак, бир киши аялы мээс учун жоготту, ооруканага бара жатабыз деди. Карасам аял унаанын отургучунда жатат, абалы жакшыдай. Азыр тура туруңуз, мен тез жардам чакырайын деп дароо тез жардамга телефон чалдым. Алар келгиче эле аял жакшы элемин, кичине башым айланып кетти деп калды. Медкызматкерлер келгенде жанагы аял унаадан түшө качып, жолдошу унаасын артынан айдап качып кетти. Аябай күлдүк. Бир жагынан алдаганына ачууландык. Дагы бир жолу түндө коменданттык саатта көчө кыдырып жүрсөк, 5-6 өспүрүм кыздар, балдар ичимдик ичип отурушуптур. Эмнеге отурасыңар десек, көчөттөрдү кайтарып отурабыз, түндө уурдап кетишет экен дешти. Ушундай түрдүү шылтоолорду таап жатышты, деди Назгүл Мурзабекова. Ал жумушунда эң кыйыны кийип жүргөн формасына татыктуу болуу экенин билдирди. Өзүм дайыма каткырып жүргөн кыз элем. Форма кийген соң антип күлө албай калат экенсиң. Форма мени тарбиялады. Форма менен бүтүндөй системага доо кетирип же мактоо алып беришим мүмкүн экенин түшүндүм. Милиционерлердин оор турмушун көрүп, милицияга болгон урматым артты. Ар бир милиция кызматкери элдин коопсуздугу үчүн күнү-түнү милдетин аткарат, деди Пагончо Найым. Назгүл Мурзабекова учурда жогорку окуу жайында юридикалык билим алып жатат. Булак Турмуш Кейже. Суу жегинде баласын эмизип жатканда жан берген келин жана аларды издеген жигит. Кочко районунун өзгөчө кырдаалдар бөлүмүндө кароол башчы болуп 9 жылдан бери иштеп келе жаткан Нурлан Абдайыров кесиби менен сыймыктанып келет. Ал жумушундагы окуяларды айтып берди. Нурлан Абдайыров 1986 жылы Кочко районунун Ак Учук айылында жарык дүйнөгө келген. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университеттен экология жана география боюнча билим алып чыккан. Куткаруучулук жоопкерчиликти жана шамдагайлыкты талап кылат, анткени сенин бир секундтук убактың адамдын өмүрү үчүн маанилүү. Эгерде кайсы бир кырсыкта адамды куткарууда бир мүнөт кечиксең же жайбаракат кыймылдасаң, анда ал сенин көз алдыңда жан бериши мүмкүн. Өрт тилсиз жоо деп бекер айтылбаган чыгар. Бизде көбүнчө той чөптөр өрттөнөт. Бир жолу үй өрттөнүп жатат деген билдирүү түштү. Куткаруучулар ал жерге барып, аймакты курчоого алып, өрттү өчүрүп баштадык. Кошуналар үйдө адам бар деп айтып калышты. Үйдүн эшиги ичинен илинүү экен. Эшикти ачсак, үйдүн ичи түтүнгө толуп, дем алууга мүмкүн эмес экен. Өрт өчүрүүчү экөөбүз үйгө чогуу кирип, үй ээсин куткарып чыктык. Өрттүн чыгуу себептери адамдардын шалаакылыгынан болот. Биздин райондо унаа жолдон тынымсыз каттан болгондуктан жол кырсыктар көп катталат. Айрым учурда бир күндө 2 жол кырсыгы болуп калат. Бир жолу катуу ылдамдыкта нарын тараптан келе жаткан унаа жол боюндагы бакка урунуп кырсыкка учураган. Жанындагы 3 жүргүнчү каза болуп, айдоочу аман калыптыр. Каза болгон жүргүнчүлөрдү унаадан чыгара албай, унааны кескилеп жатып араң алып чыктык. Каза болгон адамдан жыт чыгып, сүрүү башкача болуп калат. Мындай учурда өзүмдү башкача сезип баргандай ойлор келет. Унааны кескелеген учурлар көп болот. Жабырлануучуларды алып чыкканда айрымдарынын баш сөөгү ажырап, мээси чыгып, колу буту жулунуп, ичегилеринен бери чубалып калат. Мындай убакта адамдардын органдарын чогултуп, тез жардам кызматына өткөрөбүз. Мындан бир нече жыл мурун болгон жол кырсыгы эсимден кетпейт. Кубакынын бурулушундагы Сарычат аймагында жол кырсыгы болуп, ал жерге түн ичинде бардык. Ауди үлгүсүндөгү автоунаа сууга түшүп кетип, ичиндеги аялы менен күйөөсү унаадан чыга албай жан беришиптир. Унаадагы адамдардын саны так болбой жатканда, кырсыктагандардын күйөө баласы келип, 9 айлык наристе менен жубайы бар экенин маалымдады.
Көрсө бул үй-бүлө Бишкек шаарынан нарынды көздөй келе жатып кырсыкка учурашыптыр. Күйөө баласы келинчегине байланышка чыкса телефону өчүк экен. Айласы кетип кайын агасына телефон чалып, нарынга жетиштиби деп сураса ал келе электигин айтыптыр. Акыры эки тарап издөөгө чыгышкан экен. Райондук деңгээлде тревога көтөрүлүп, баарыбыз издеп баштадык. 9 айлык наристе менен энеси унаадан сыртка чыгып, кырсык болгон жерден 200 метр аралыкка чейин ыргыптыр. Биз аларды суунун жээгинен таптык. Келин баласын эмизип жатканда каза болгон экен. Наристе дагы чарчап калыптыр, деди ал. Нурлан Абдайыров, үй бүлөлү, эки кыздын атасы. Маалымат булагы Турмуш КЖ.